tarmaktık marketingçi olmayan iş alıp aratkanların darızını içip göz aldı olsa bekar içip mende ölüp ketti. Niye kılışım bilmem. Tigi mağa satkanlar kaçsam men başım oruyup sen menin de öyle cevap verip atat deyip. Klinikalı zildelerinizde özünüzün sosyal tarmaktağı barasalarınızda karap çürüyoruz da. Misal elementarına misal mı Aloe Forever kampanyasının sarı bötölküdögü susunduğu özünün kuramına 7 kimyalık zattı kamtıydı. Oşunda öyle özünün kuramına Aloe'in de atalgan Aloe Vera soğunun dağı emde koşulmaları oluşu mümkün. Oşul sebepte bu yerde adamlar bayağı tabiğe de hesaptegen nerse kadimki kimyalık zat. Dargerler jazıp beret, jol bolso, ине сөйтөн сатылып жатат деген да түшүнүк бар да. Жөн эле барак алып, мен отуруп ичип коюнчу витаминдерди, андай-мындай деген бул туура эмес. Элибиздеги ушул маселени билип туруп мен атайын 1,5 жыл мурун витаминдер тууралуу чындык деп аталган китеп жазгам жада калса. 2000'ден ашуун чыгарганбыз, дароо бардыгы сатылган, көп адамдын колуна тийген ал китеп. Жалпы практикалык дарыгер Бекжан Турабеков бүгүн бизде мейманда. Бекжан Турабековтун жасаган жумуштарын, изилдөө, клиникалык изилдөөлөрүн өзүнүн социалдык тармактагы баракчаларынан дагы көрүп жүрөсүздөр. Бүгүн 5-чи кралды түз эфирде ушул жалпы эле ден соолук тууралуу ошону менен бирге эле биздин ден соолугубузга кам көрөт элем, сиздин ден соолугуңуздун жакшы болушун каалайт элем деген инсандар тууралуу дагы сүйлөшөбүз тагыраагы баягы далилденбеген дары саткандар тууралуу дагы алардын жасап жаткан жумушу канчалык деңгээлде чындыгы бар канчалык деңгээлде колдонуп жаткан инсандардын ден соолугуна пайдасын тийгизип жатат ушул тууралуу бүгүн ачык маек курабыз эгерде сурооңуз болсо төмөндө турган телефон номерлерге байланышыңыз 592070 шаарыбыздын коду 312 whatsappка 0995-2023-81 номеруна SMS билдирүү аркылуу сурооңузду жатсаңыз болот ассалам алейкум кутан кетчиңиз менен кош келиптирсиз Бекжан мырза ушул сиздин жасап жаткан жумуштарыңызды социалдык тармактардан көрүп жүрөбүз да жалпы ушул ден соолук тууралуу биз эмнеге ооруйбуз ооруганда кайсы дарылар колдонушубуз керек аларды кантип колдонуш керек эмнеге колдонуш керек деген баягы майдалап түшүндүрүп бересиз да ушинтип иштеп баштаганыңыздан бери канчалык деңгээлде инсандарда медициналык сабаттуулук пайда болду Дагы бир жолу сизге чоң рахмат айтат элем ушундай эфирге чакырып элдин дагы да медициналык сабаттуулугуна бул эфир дагы чоң салымын кошот деген ишенчтемин. Кыскача өзүм тууралуу айтып кетейин. Менин атым Бекжан Турабеков. Өзүм Кыргыз мамлекеттик медициналык академиясын бүтүргөм. Ошондой эле Турциядагы Медиполь деп аталган клиникадан өзүмдүн квалификациямды жакшырткам. Азыркы учурда ушул кыргыз элибиздин медициналык сабаттуулугун жакшыртуу менен иш алып барып жатам. Эмнеге медициналык сабаттуулук? Себеби дегенде мен ушул окууну бүткөндө элибизден эң алгачкы байкаган маселе ушул медициналык сабаттуулук болгондо бизде врачтар жеткиликтүү деңгээлде көп, частный клиникалар өтө көп, бүт эле бар дарылар көп, бирок элде медициналык сабаттуулукту көрө алган жокмун. Көпчүлүк бизде адамдар баягы жакшы сөзгө ишенишет, кошунасынын сөзүнө ишенет, досторунун сөзүнө, тууганынын сөзүнө ишенет, алардын сөзүнө ишенет дагы ойду келди өзүнүн ден соолугун ойлобой, ар кандай нерселерди ичишип, ар кандай нерселерди колдонушуп, эмне көптөгөн адамдардын тузагына попал болушуп, ошонун жыйынтыгында ден соолуктан талкалап жатышат да. Бул нерсе сени көрүп туруп албетте жөн туралган жокмун. Анан ошол жерден ойлонуп, азыркы учурда мен эң негизги максат коюп өзүмө ушул кыргыз элибиздин медициналык сабаттуулугун жакшыртуу менен бирге жалпы эле кыргыз медицинасын өнүктүрүп, жалпы эле мамлекетибиздин дагы элибиздин баягы ден соолугун жакшыртам деген максат койгом. 2 жыл болду иш алып барып баштаганыма, азыркы учурда соц тармактарда жеткиликтүү эле деңгээлде адамдар чогулду. Чын эле элибиз ушундай маалыматтарга өтө суусап туруптур, чындык маалыматтарга, далилденген маалыматтарга. Азыркы учурда соц тармактарда 100,000'ден ашуун катталуучулар бар. Ошондой эле ушул элибиздин сабаттуулугун жакшыртуу максатында Медлит деп аталган тиркеме дагы иштеп чыктык. Анда 150,000'ге жакын адам колдонуучу бар. Мына ошол адамдардын баардыгы колдонушуп, азыркы учурда өздөрүн медициналык сабаттуулуктан жакшырып жатат. Анан мага көп катталуучулар жазышат: доктор, ушул сиздин баягы маалыматтарыңыздардан кийин уже ден соолугубуз башкача жака өзгөрдү, тамактануу болгон мамилебиз, дарыларга болгон мамилебиз, сетевиктерге болгон мамилебиз, баттарга болгон мамилебиз кадимкидей өзгөрдү деп мындайча айтканда аз адамдар кадимкидей ойлонуп баштады. Бир нерсени ичүүдөн мурун өздөрүнө суроо беришет: эмнеге ичип атам буну, эмне оорум ичип атам, же болбосо кошунабыз азыр мисалы бир дарыны сунуштаса, азыр көп адамдар ишенбейт ал нерсеге. Конкрет түрдө фактылардын негизинде, далилденген медицинанын негизинде азыр тактап туруп анан ичип баштады да. Бул албетте мен ойлойм ушул адамдардын ден соолугуна жасалган эң чоң, эң ийгиликтүү иштеринин бири деп эсептейм. Себеби дегенде
malumat bul adam balası için öte gerektiği nesi? Eğer adam malumat, tura malumat, tura malumat, dalil denge malumat, ayrıkça o dalil denge medisinal negizinde giden soğuk ateş ölü malumatlar öte manili bolgonluktan, bizdin ölkede kırgız dilinde yok bolgonluktan bunday malumatlar. Bizdin el kadimki deyle emne bunday malumatlarga çankap turganın baykap, azır kuçurda mına elimizde şunday malumatlar men kamsızlandırıp gelip çatabız. Beyza Mırza, uşul sizdin köpçülük uçurda uşul darılar turalı aytasız da. Çin ele uşul darılardı eğer de adamların den soluğuna ziyan bolso, anda emne sebepten uşul darı kanallarda, em kanallarda dargerler jazıp beret jol bolso, emne sebepten satılıp jatat degen da çünük bar da. Bul jerdegi azır en negizgi masele bizde mundai bolup atat da. Köpçülük adamdar ar bir darıda emne sebepten darının misal nuskamasına jazılat. Bul darının karşı körsötmөлөрү var, bul darının misalı farmakodinamika, farmakokinetika degen bar, darılar menen bolgon baylanışı degen нерселер бар. Көрдүңүзбү? Ушул нерселер бардыгы өтө тыкаттык менен олуттуу мамиле жасалып туруп дарылар сунушташ керек да. А биздин элдеги маселе эмне болуп атат? Биздин элде азыр адамдар өздөрүн өздөрү дары сунушташ болот. Барат дагы каалаган антибиотигин алып ичишет, каалаган дарысын алып ичишет. Анда көргөзмө барбы, жокпу, эч ким билбейт. Көрдүңүзбү? Эч ким жооп да бербейт. Да, жооп да бербейт, эч ким түшүндүрүп да бербейт. Мындай жаткан адамдар азыр эми врачка барып отурамбы, мен дозасын тактап отурам, андан көрө мен өзүм кыйынмын да деп барат дагы аптекачыдан барат, сурайт мага могу дарыны берип койчу дейт. Жада калса азыр биздин өлкөдө рецепт менен сатыла турган дарылар бүт жерде доступный болуп, жада калса базарларда сатылып атат. Мисалы ушул бетке тактарга коюла турган кремдер азыр ушундай дүкөндөрдө сатылып атат, базарларда сатылып атат кадимкидей элечи. А бирок анын курамындагы заттарга көңүл бура турган болсок, ал уже рецепт менен дерматологдун көзөмөлүндө өтө олуттуу мамиле менен жасала турган нерселер да. Көрдүңүзбү, азыркы учурда бизде эң негизги маселе элибиз өз алдынча дарыларды сатып алып, ошондой эле дарыларды сатып алууда аптекада саткан баардыгы эле мисалы 100% бул далилденген 100% мага дарыбы, демек бул мага пайдалуу деген ишеничте жүрүшөт да көпчүлүгүчү. Бирок ал дарыны колдонуу ыкмалары бар, колдонуу нормалары бар, дозасы бар, күнү бар деген нерселер эч качан элге баягы камсыздандырылбагандыктан маалымат. Ошол себептүү дарыдан пайдаланып деп кайра зыян алып коюп атат. Бул биздин өлкөдө азыр өтө глобалдуу маселе болуп атат. Бул жаатта мисалы дарыларды көзөмөлдөө департаменти иштеп атат, бирок алардын баягы үнү жалпы жумура журтка жетпей жатат. Ошол себептүү азыркы учурда ушул далилденген медицинанын негизинде элге дарылар боюнча маалымат берүү бул өтө маанилүү иштерден болуп эсептелет. Урматтуу телекөрүүчүм, сиздерден келген суроого биз эфирибиздин экинчи бөлүгүндө жооп беребиз. Ага чейин ден соолукка тийгизген дарылар тууралуу, кандай эрежелери тууралуу сүйлөшүп жаткан учурбуз. Анткени ой бөлүнүп кете турган болсо максаттуу болбой калат, туура түшүнөсүздөр деген ойдомун. Ошон үчүн сиздердин келген суроону эфирдин экинчи бөлүгүндө дарыгерге узатып, так туура далилденген жоопту алып бергенге аракет жасайбыз. Ошону менен бирге ушул акыркы статистиканы карай турган болсок, Кыргызстанда кант диабети менен жана боор оорусу менен жабыркаган инсандар болуп көрбөгөндөй өсүү пайда болуп турда. Мунун себеби эмнеде дей турган болсок, жаратылыш деле ошол эле, а бирок көпчүлүгү ушул сиз айтып жаткандай бул дарын иче турган болсо мага пайда берет экен деп баягы кенебестик кылып жүрүп ошол нерсеге жетип келгендигин дагы бир байкоого болот да. Кошуласызбы ушуга? Албетте кошулам. Азыркы учурда мына ушул боор оорулары Кыргызстанда өтө кеңири таралды. Бул нерсенин бирден бир себеби Кыргызстанда тармактык маркетинг жолу менен иш алып баргандардын саны көбөйгөндүгүндө. Эң көп тармактык маркетинг менен иш алып баргандар мына биздин өлкөдө экен. Алар эмне? Алар баягы кошунасына сунуштай, тууганына сунуштай эле эмне түрдүү-түрдүү баттарды, кошулмаларды элдерге сатып жатат. Элдерге сатканда дагы алар эмне деп сатат? Бул эч кандай дары эмес, мунун 1% дагы сага зыяны жок, мунун баардыгы пайда деп туруп сатышат да. Көрдүңүзбү, анан адамдар аларга ишенишет, витамин экен, как раз мен ушундай азыктандырышым керек эле организмге керек экен, химия эмес экен деп ойлошот. А чындыгында мына ошол мисалы элементарно мисалы могу алоэ форевер компаниясынын сары бөтөлкөдөгү суусундугу өзүнүн курамына 7 химиялык затты камтыйт. Ошондой эле өзүнүн курамына алоин деп аталган алоэ вера согунун дагы эмне кошулмалары болушу мүмкүн. Ошол себептен бул жерде адамдар баягы табигый деп эсептеген нерсе кадимки химиялык зат. Ар бир химиялык зат биздин бооруубуздан өтөт. Биздин бооруубуз ар бир ошол баягы 7 химиялык затты мисалы өткөрүш керек, аны баягы синтездеш керек, тазалаш керек, ферментативный процесстер жүрүш керек, көрдүңүзбү? Ошондуктан ар бир ичкен нерсе, айрыкча ушул баттар, кошулмалар биздин бооруубузга түздөн-түз таасир берет. Дагы бир нерсе айтып кете турган нерсе, ушул боорго эмне себептен баттар терс таасирин тийгизет? Себеби дегенде көпчүлүк учурда ушул баттарды, сетевиктердин товарларын ичкендер, булар өнөкөт оорулар менен жабыр
kalanlar bolot da. Misalı buğa çeyin bular östörü davleniyeye karşı, sakan diyabete karşı bir darılarda koldan çürgöndür bolot. Anaga koşumça seçeviktir gelip dağı gel, moğun içe koyzon, dağı jakşı olozun deyip, lichenyana dağı sonun bolot deyip dağı içirişet. İçirgende mına oşol bat, bayağı darı menin bayağı baylanış jüret dağı, organizmge bayağı darının tes tasirin andan beter güçötüp salat da gördünüz mü? Mında çatkan da adam üçün paydalı bolgon darı, mına oşol battardın, koşulmalardın ayınan ne olup? Ziyan bol kalışım. Reaksiya jüret ekende? Reaksiya jüret albette. Albette, oşonduktan men nege aytıp kelem? Oşonduktan ar bir battı tekşeriş kerek. Klinikalık izildöönün negizinde bayağı görüş kerek. Misalı kaysı darın içip atat. Beytapka elementarını battın azına şeyine kılganda darıger izildeş kerek. Beytap hazır kuçurda antikoagulant içken yok bu. Misalı tromtoro karşı darılarda içken yok bu. Daha kanday önökö doğrularını, kanday darılarda içip atat. Uşul beytap kabul alanda atkan uşul seçeviklerin badı mu o darı menin kanday baylanışı var. Eger uşul battı men azı sunuştap koysam o beytapta çıkanda reaksiya jürbeybü. Organizmine taksindüü tasiri bolboybü dep izildeş kerek da. Ошол себептүү, бирок мен азыр кучурда байкаганда бир дагы врач ошондой сетевиктердин дарыларын көп жаза бербейт. Албетте далилденген медицинанын негизинде иштеген врач. А бирок бул нерселерде эгерде баягы байкабай туруп, жөн эле ойду келди эле ичебер жакшы пайда деп туруп, мисалы эшматка жардам берет, ташматка да жардам берет, сага да жардам берет деп туруп, ушундай принцип менен иче турган болсок, ар бир адамдын индивидуалдуу организми бар да. Тескерисинче ошол өлүмгө да дуушар болуп коюшу мүмкүн. Көрдүңүзбү? Ошол себептен эмнеге азыр мисалы соц тармактарда түз эфирге чыгып адамдар ыйлашып жатат кадимкиде. Жакыным өлүп калды, тууганым өлүп калды деп атат. Көрдүңүзбү? Мисалы ушул Алоэ Веранын ушул сары бөтөлкөзүн, бөтөлкөзүнө суусундукту ичип, бир байка чыгып атат. Мен сирроз печеньге ичтим эле дейт, 1.5 жылдай ичтим эле, азыр эми мына рак бол Индияга бардым дейт. Көрдүңүзбү? Башка оорун чакырды да, ошол башка оору пайда болуп атат, көрдүңүздөрбү? Ошондуктан бул жерде ар бир адам ойлонуш керек да. Ар бир адам бул жөн эле бат деген, бул жөн эле кошулма да, бул эмне бул витамин да деп туруп эле жөн эле иче бере турган болсо, мына ошол жөнөкөй ойлогон нерсе дагы адамга терс таасирин тийгизип коюшу толук мүмкүн да. 5-чи каналда түз эфирде акча өнөк программасын көрүп жатасыз. Аты жөнүм Шабдан Гүлжигитов, студиябыздын мейманы белгилүү дарыгер Бекжан Турабеков. Сурооңуз боло турган болсо төмөндө турган WhatsApp номерге алдын ала узатып туруңуз. Биз бүгүнкү эфирдин жүрүшүндө негизги темабыз тармактык маркетингдердин саткан дарылары. Дарылары деп айта турган болсок жаңылышабыз. Алардын тили менен айтканда витаминдери тууралуу сүйлөшүп жатабыз. Ошол витаминдердин ден соолукка тийгизген оң терс таасирлери, андан кимдер пайда алат, кимдер жабыркат, жабыр тартып жатат. Бул чын эле инсанга жардам береби же тескерисинче арты трагедия менен коштолобу деген суроонун тегерегинде жооп издеп жаткан учурубуз. Эгерде сизге да кызык боло турган болсо түз байланышка чыгыңыз да, пикир калтырыңыз. Бекжан мырза, тармактык маркетингде эмгектенген жарандардын бир аябай, эгер мен азыр айта турган болсом орой угулуп калышым мүмкүн, ошолордун баарынан кечирим сурайм. Айтышат да, бул жөн гана ден соолугу чыңоо үчүн, алдын алуу үчүн ичип койсо эч нерсе болбойт депчи. Негизи биздин адамдын организмине, сиз өзүңүз ушул медициналык окуу жайды аяктаган дарыгер катары айтсаңыз, биздин организмге кайсы убакта кайсы витаминдер колдонушубуз керек болот? Негизи азыр акыркы клиникалык изилдөөлөргө таянып айта турган болсок, ар бир адамга мисалы профилактика иретинде ар дайым колдонулуп жүрө турган бир витамин бар. Ал витамин D деп аталат. Мына ошол витаминге реалдуу түрдө биздин организм өтө муктаж. Андан башка витаминдерге конкрет түрдө клиникалык анализдерди көрүп, лабораториялык жол менен канды текшерип, кайсы витамин жетишсиз боло турган болсо, мына ошондо гана сунушталыш керек. А могу сетевиктер сатып аткан баттар булар жада калса витамин да эмес да. Эмнеге? Себебинде булар кандайдыр бир чөптөрдүн кошулмалары, чөп чарлар, бир нерселер, бүт химиялык жол менен алынган нерселер да. Көрдүңүздөрбү? А тилекке каршы адамдар баягы жакшы сүйлөп койсо, бул жөн эле чөп, бул табигый, табигый жол менен алынган деп адамдарды алдап койсо, мына ошол нерсеге ишенишет дагы, ушуну эле алсам жакшы болот. Аптеканын химиялык дарыларын эмне кылам ичип дейт. А бирок ошолор сатып аткан нерсе дагы бул химиялык нерсе болуп эсептелет. Химиялык жол менен алынат ал нерселер дагычы, көрдүңүзбү? Ошол себептүү мен дагы мына ушул түз эфирден пайдаланып айтып кетет элем. Бизге обязательно сөзсүз түрдө иче турган бир эле витамин бар, ал витамин D. Калган витаминдер, кошулмалар баардыгы көрсөтмө менен адамды конкрет түрдө изилдеп, кайсы витамин жетишсиз болуп атат, канчалык деңгээлде жетишсиз болуп атат, буга канча
канча дозада бериш керек ошол витаминди мисалы? И кайсы орун алдын алыш үчүн бериш керек? Мына ошонун негизинде аны аныкталыш керек да, көрдүңүзбү? Жөн эле бара калып, мен отуруп ичип коюнчу витаминдерди, андай-мындай деген бул туура эмес. Элибиздеги ушул маселени билип туруп, мен атайын 1,5 жыл мурун витаминдер тууралуу чындык деп аталган китеп жазгам жада калса. 2000'ден ашуун чыгарганбыз, дароо бардыгы сатылган, көп адамдын колуна тийген ал китеп, азыркы учурда электрондук форматта сатылып атат. Ошондуктан ушул эфирди көрүп жаткандарга сунуштат элем, ошол китеп сөзсүз түрдө окуп коюңуздар. Бул өтө маанилүү китеп да. Ошол жакта бүт бизде менин максатым мындай да, элге бир нерсени жеткириш керек болуп атат да. Баягы адамдар бүт ушундай чөп чарлардан жана башка кошулмалардан витаминдерди издей бербей, тамак аштардан издеш керек да. Сетевиктер бирок адамдарды минтип алдашат. Тамак аштардан издебе дейт. Азыркы тамактар бүт гумоо дейт, бүт кошулма дейт. Булар бүт химиялык заттардан өстүрүлөт дейт. Синбейт сенин организмиңди деп алдашат да. Анан окумуштуулар ушундай сөздөргө баягы көңүл бурушуп, атайын изилдөө жүргүзүп көрүшкөн да. Азыркы өзүп жаткан мисалы ушундай тамак аштар реалдуу түрдө витамин камтыбайбы же эмне? Тилекке кашандай эмес, эч кандай өзгөрүү жок. Мисалы помидор, бадыраң, мисалы алма, кадимки мисалы тем более биздин Кыргызстанда өскөн нерселер бизге жетиштүү витаминдер толуктаган, көрдүңүзбү? Бизге эч кандай эле муктаждык жаралбайт. Элементарно витамин D'га муктаждык жаралышы мүмкүн. Калган витаминдерди кошулмаларды биз күндө жеп аткан, мисалы мына чучугубуздан, кымызыбыздан, жер жемиштерден, брокколи, шпинат бардыгынан эмне алсак болот да? Ошого биз азыр биздин эң негизги максат адамдарды ушундай чөп чарлар болгон сүйүүсүн азайтып, тамак аштар болгон сүйүүсүн күчөтүш керек да. Себеби дегенде тамак аштар аркылуу сиңген витаминдер биздин организмибиз үчүн өзгөчө пайдалуу болуп эсептелет. Биздин организм качан биздин шилекейибиз менен аралашып тамактарчы, баягы оосто атайын тамак аш сиңирүү системасы башталат да, ошол жерден өтүп, пищеводдон өтүп, ашказанга түшүп, ал жерден өтүп, анан витаминдер ичек карыныбызга келе турган болсо, биздин организм мына ошондо реалдуу түрдө азыктардан витаминди идеалдуу форматта ала алат. Ал эми жанында кошулмалар бизге кире турган болсо, алардын сөзсүз түрдө курамында химиялык заттар болот. Аны кошпосо ачып кетет бат элечи, мисалы жана сок моктору турат да, аларды кошпосо ачып кетет, жок болуп кетет, бир күнгө да чыдабай калат. Ошого химиялык заттарды кошушат дагы, бирок химиялык заттар кошулган ошондой кошулманы алганда биздин бооруубуз эле жабыр тартып, жыйынтыгында ден соолук талкаланат да. Ушул нерсени адамдар түшүнбөй жатат. Адамдар ушунчалык жалкоолуктун деңгээлине жетти, ушунчалык бир чудодар издеш жүрөт да. Бир ооруларымда мага бир кошулма ичип алсам эле айып кетсем депчи. Андай болбойт, урматтуу эфирдин көрүүчүлөр, андай жок. Биз жашоо образыбызга көңүл бурушубуз керек, дени сак жашашыбыз керек, туура тамактанууга көңүл бурушубуз керек, абага көңүл буруш керек, физикалык жактан активдүү болуш керек, күнгө көңүл буруш керек. Карасаңыз, көрдүңүзбү? Реалдуу түрдө мына ушул нерселер биздин иммунитетибизге таасир тийгизет. Мисалы эшикте таза абада сейилдөө, туура суу ичүү, аба менен болгон мамилени оңдоо, күнгө чыгуу мисалы өз убактында, мисалы көрдүңүзбү? Гигиеналык нормаларды сактоо, уйкуга өзгөчө көңүл буруу, мына ушулар биздин иммунитетибизди 100% эмес 200% жакшыртат. Ошондуктан каякта бир кошулмаларга баягы маани бере бербей, мына ушул жөнөкөй бекем нерселерге маани беришти билбей атабыз да. Мына ушул бизде маселе да. Бекжан мырза, ушул жерде тактоо иретинде сизге суроо берейин. Баягы биздин организм D витаминине гана муктаждык болбосо, калган тамак аштан алабыз деп айттыңыз да. Көпчүлүк учурда. Көпчүлүк учурда. Бирок ушул жерде сиздин ушул айткан сөзүңүздү негиз кылып туруп эле Бекжан Турабеков айтпадыбы, биз D витаминде муктажбыз деп туруп, эртең эле ошол тармактын маркетинг демгектенген биздин жарандар моунда D витамини бар деп туруп кайра сунушташы мүмкүн да. Кайсы витаминдерди ичиш керек болот? Ошол тактоо иретинде айтып койсоңуз далилденген. Бул суроо бизге мисалы көп катталуучуларынан келет. Күндө берилген суроо. Доктор, кайсы витамин D'ны ичейли? Кайсы препаратты ичейли? Реалдуу түрдө клиникалык изилдөө жүргүзүлгөн кайсы препарат бар деген суроо келет мага күндө. Ошого бул суроого арнап мен китеп да жазгам. Азыр да айтып кетейин. Негизи 3000'ден ашуун клиникалык изилдөө жүргүзүлүп, оригиналдуу аты менен тастыкталган препараттар бар. Ал препарат дүйнө жүзүндө холекальциферолдун оригиналдуу препараты вигантол деп аталат. Вигантол деген. Бул аптекаларда сатылат, рецепт менен сатылат. Конкрет түрдө адамдардын витамин D'га муктаж экенин билсе, бара калып ичсе гипердоз болуп кетиши да мүмкүн витамин D'ны. Көрдүңүзбү? Ошондуктан бул жерде биз эмнени такташыбыз керек? Сизди мисалы элементарно сизге витамин D сунуштай турган болсок, сиздин каныңыздагы витамин D'нын деңгээлин биринчи текшеребиз. Эгерде сизде конкрет түрдө жетишсиз боло турган болсо, анда мен сизге ошол баягы лекарственный препаратты конкрет түрдө сизге керектүү дозада сиздин салмагыңызды эске алып, сиздин жашоо образыңызды эске алып, анан мен сизге дозасын тактап жазып берем. Эгерде сизде ошол витамин нормада боло турган болсо, азыркы ушул учурда, анда профилактикалык дозада өлчөмүн жазып берем и ошондой эле сөзсүз түрдө ошол препаратты ичип атканда көзөмөлдөп туруш керек. Эгерде адам ушул
ушул витамин D'ны дагы лабораториялык жактан көзөмөлдөй туруп иче турган болсо, анда гипервитаминоз болушу мүмкүн. Гипервитаминоз да бул өтө кооптуу нерсе. Кадимкиде витамин D'га адам уланып калышы мүмкүн, көрдүңүзбү? Ошол себептүү жада калса ушул витамин D'ны кабыл алууда дагы сөзсүз түрдө дарыгерге кайрылып, сөзсүз түрдө кандагы витамин D'нын деңгээлин текшертип, дозасын так туура аныктап турганан ичиш керек. Бул өтө маанилүү ден соолук үчүн. Бая орой айтканда, азыр ушул социалдык тармактарда баары ээн эркин болуп кетти да. Колуна кармап туруп эле, эгерде сен муну иче турган болсоң, мындай болуп кетесиң, жок, сен дагы бирөөсү чыгат, сен бул нерсени иче турган болсоң, аябай куш болуп кетесиң деген тарызда бир өздөрүн пикирлерин айтып атышат да. Мен сурайын дегеним, кант диабети оорусуна ушул азыркы учурда сиздер менен бир мындай ызычуу деп коебузбу, же бири бириңиздерге болгон баягы маалыматтык күрөш деп коебузбу? Ушул белгилүү эле Кыргызстандагы иш алып барган белгилүү бир компания менен сиздердин ортоңуздарда бир маалыматтык каршылашуу болуп жаткан учуру, ошол компанияда иштеген инсандар айтып атат да, эгерде сен моорекин ичип кое турган болсоң, кантыңдын деңгээли ылдыйга түшүп, кант оорусунан кутуласың деп айтат. Бирок далилденген медицинада кант оорусу айыкпайт деп келет да. Эми бул жерде мындай да, кант диабетинин эки түрү болот. Биринчи жана экинчи түбү. Булар кайсы түбүн айтып атат мисалы? Биринчи түбү, экинчи түбү. Булардын бирок айтып аткан нерселери биринчи түбүндө да жардам бербейт, биринчи тобунда да, экинчи тобунда да эч кандай жардам бербейт. Мисалы дегенде, себеби дегенде бул кант диабетинин мисалы экинчи тобунда конкрет түрдө бул жерде инсулин деген гормонду организм уже конкрет түрдө баягы мындайча жөнөкөй сөз менен айтканда ашкылып албай жатат организм, көрдүңүзбү? Анан бул жерде мисалы ошол инсулин гормону жетишпей жатса, булар келет дагы, зачем сага инсулин дейт, мына мына алоэ вераны ич дейт, болду дейт да, көрдүңүзбү? Бул уже өтө чоң маселе, бул глобалдуу маселе. Сахарный диабет деген бул адамды баягы адамдагы өтө олуттуу, өтө кооптуу оору. Бул жерде эндокринологдун көзөмөлүндө ар дайым болуп, жашоо образын жакшыртып, ошол сахарный диабетке арналган препараттарды прям көзөмөл менен иче турган оору да бул. Эгер анда кылбайсызбы, анда гипогликемия деген состояниега түшүп калышы мүмкүн, элестетиңиз. Жада калса ошол кошулма бат сахарды резко түшүрө эле турган болсо, адам өлүмгө дуушар болушу мүмкүн. Же болбосо тескерисинче, мисалы анын курамында мисалы сорбитол деген зат бар, элементарно, көрдүңүзбү? Ушунда кошулмада мисалы ушундай заттар бар, булар сахар. Бул кадимкиде адам ичкен аны тескенче көтөрүшү мүмкүн, көрдүңүзбү? Ошол себептүү мындайларды ичүү өтө кооптуу болот. Эч кандай таасирин бербейт сахарын диабетте, эч кандай клиникалык изилдөөдөн өткөн эмес. Мындайча айткан адамдарга айтарым, бул жакта клиникалык изилдөөдөн өткөн далилденген препараттар турса, бирок сиздер барып туруп каяктагы бир жок, каяктагы бир бирөөлөр баягы бизнести каалаган адамдардан барып, жок, мага далилденген дарынын кереги жок, мага лучше ушул чудо муда баягы чөптөрүңө эле берчи деген бул түркөйлүк да, түркөйлүктүн жеткен чеги. Ооба, адамдар баягы алданып калышы мүмкүн, башка болуп калышы мүмкүн, бирок мындай нерседе ар бир адам ойлонуп, ар бир адам эндокринологдун көзөмөлүндө гана дарыланыш керек. Бул сахарный диабет деген оору бул оюнчук оору эмес. Бул жерде көпчүлүк учурда сахар менен ооругандарда кошумча доорулар болот. Мисалы артериальная гипертензия менен көп оорушат, метаболический синдром менен жабыркашат, көрдүңүзбү? Бул жерде баягы мына ушуну ичсең, бул жерде максат жөн эле сахарды түшүрүү эмес, сахарный диабет менен ооругандардын, көрдүңүзбү, жүрөгүн сакташ керек. Алардын зат алмашуу процесстерин көзөмөлдөш керек. Ошондуктан комплекс түрдө изилдөө иштерин жүргүзүп, анан кийин гана дарылоо процессин жүргүзүш керек. Этияттык менен, этияттык менен, дыккаттык көзөмөл менен жүргүзбөсө болбойт. Бирок ошол менен бирге эле көпчүлүк учурда эми мен ушул тармактык маркетте иштеген жарандарга бир беткей бир каралагандай сөз айтпайм, бирок көп учурда биздин ата бабаларыбыз, ата тегибиз чөптөр менен дарыланып келген. Эмне себептен биз ушуну кылбайбыз? Биз силерге ыңгайлуу болсун деп атайын бир өлчөмдө мындантип чыгарып койдук. Ичпейсиңерби? Бир кабы эле деп. Алоя деген бул мындай деп интернеттен бирдемени көрсөтүп койсо, ооруп аткан киши, баягы эл үстө бир жакшы айтылган сөз бар го, буюкканга жылыз от көрүнөт депчи. Ооруп аткан киши ушуну ичсем эле укмуш болуп кетет экен деп акчасын да кетирип атат, экинчиден сиз айткандай ден соолугун да талкалап атат да. Бирок ушул жерде мен айтып коеюн деген нерсе, чөп туура эмес ичип алып бир киши ушул бир оор абалда эстен таанып кайра Кудайдын жардамы менен, Кудайдын кудурети менен кайра арабызга кошулду да. Бул жерде эгерде ал киши бирдеме болуп кете турган болсо, жоопкерчилик кимде болот эле деген суроо да. Бул жерде негизи тармактык маркетинг жолу менен иш алып барып аткандар, жада калса адам
ошол дарыдын көз алдында ичип туруп өлүп атса дагы, жок, сен бул дарыдан өлгөн жоксуң дешет. Сен ажалың келип калды, өлдүң дейт. Болду дейт. Балким сен бир нерсе жеп алгандырсың, кантип далилдеп бересиң дейт. Экспертизага барат, мисалы башка. Эми бизде өлүгүн бермек билемиз, сойдурганга. Ошондуктан бул жерде мисалы мага көп адамдар митип жазышты да, доктор. Сураныч элдерге чыгарып койчу, менин атам мына ушул тармактык маркетинг жолу менен иш алып барып аткандардын дарын ичип, көз алдыбызча бекер ичип менде өлүп кетти. Эмне кылышым билбейм. Тиги мага саткандарга айтсам, мен башым ооруйбу сен менен деп эле жооп берип атат дейт. Алар жоопкерчилик албайт. Алар себеби дегенде мындай да. Алар мындай форматта сатат да. Мисалы сиз базарга бардыңыз да, жүзүм жедиңиз да, өлүп калдыңыз. Анан жүзүм саткан адамга жалып, эми жүзүм эле саттым, мен эмне кылам дейт да. Булар да ушундай да. Баягы булардыкы дары катары тастыкталган эмес да. Буларды Минздравда көз эч ким көз. Булардыкы бүт тамак аш катары тастыкталышкан да эптепчи. Анан ошону мен тамак аш саттым эле, тамак аштан өлүп калсаң, балким өзүң туура эмес ичип алгансың, ошон үчүн өлүп калдың. Балким какал өлүп калгансың. Кактан билебиз дейт, эч ким жоопкерчиликти албайт, көрдүңүзбү? Жоң, анан баягы эле карапайым адам сыздап өлүп кете берет. Анан мындай, анан өлгөндөн кийин анан ойлонушат да, бекер ичиптирмин, бекер мындай кылыптырмын деп анан ойлонуп баштышат, көрдүңүзбү? Бул өтө жаман нерсе. Анан сиз жана белгилеп кеткенде биздин ата бабаларыбыз чөп чаралары менен дарыланышкан деп алдашышы мүмкүн буларчы. Бирок биздин ата бабаларыбыз мындай түшүнүксүз чет жактардан келген мындай алоэ малоэ окшогон чөп чаралар менен дарыланган эмес. Биздин ата бабаларыбыз туура тамактануу, мисалы койдун шорпосун ичкен, сасык тумоо болуп калса, мисалы койдун майы бизде мисалы өтө популярдуу болуп келет. Койдун майы мисалы тамандарына сип ашкан. Бул дагы кайсы бир оорулардан мисалы албетте өзүнүн баягы клиникалык изилдөөлөрүнүн негизинде мисалы койдун шорпозу конкрет түрдө өтө пайдалуу деп келет мисалычы. Ооруну баягы жеңилдетүү дечи, көрдүңүзбү? Анан ал учурда урматтуу Шабдан мырза, башка дарылан укмасы жок болгондо далилденген медицина алар каяктан билсин? Айла жок жасаш керек бул. Эми азыр мынакей 21-чи кылымда жашап атабыз, ушундай медицина өнүккөн заманда жашап, ушундай заманда жашап тургандан кийин каяктагы баягы ата бабаларыбыз жасаганго деп бирдей ыкмалар жасаган, бул албетте түркөйлүк да. Анан экинчиден биздин ата бабаларыбыздын организми таптакыр башкача иштеген, алардын дем алган абасы башкача болгон, ичкен суусу башкача болгон, жеген тамагы башкача болгон, кыймыл аракет болгон. Апаларыбыз ар дайым иштешкен, отурушпаган азыркы окшоп телефон чукуп. Азыркылардын жашоо образын караңыз, күнгө чыкпайт мисалы, жашоо образы өтө начар, көрдүңүз? Ошондуктан биздин ата бабаларыбызга иштеген методдор бизге вообще иштебеши мүмкүн да. Ошондуктан эгер ушинтип алдап жатса, адамдар алданбаш керек. Себеби дегенде биздин популяция азыр таптакыр бөлөк, биз башкача доордо жашап атабыз, биздин организм башкача иштеп атат, биздин жеген тамактарыбыз башкача. Ошондуктан ар бир адамга индивидуалдуу форматта көзөмөл кылып, ошонун негизинде гана эмне колдонуш керек, эмне гана колдонулбасачы. Сиздин ушул клиникалык изилдөөлөрүңүздү өзүңүздүн социалдык тармактарда барасаларыңызды карап жүрөбүз да. Бирок көпчүлүк учурда сиздин айтып аткан пикириңизге каршы пикир айткан инсандар дагы сөзсүз түрдө чыгат да. Албетте. Мен муну айтып атканымдын себеби, азыр ушул социалдык тармактарда эркектер үчүн, анан айымдар үчүн деп атайын бир дары дармектерди жарнамалап, эгерде сен бул дарыны мырзаларга сунуштап атат, эгерде сен бул дарыны колдоно турган болсоң, эркектик кубаттуулугуң артат, анан өзүңдү бир укмуш сезип каласың деген бир сөздөрдү айтышат да. Эгерде ушул нерсени колдоно отура турган болсо, эртеңки күнү таптакыр эле ошол эркекти алсыз тукумсуз кылып салбайбы? Сиздин биринчи кайрылган сурооңузга жооп берип кетейин. Мен мисалы 2 жылдан бери ушул соц тармактарды иш алып барып жатам, медициналык сабаттуулукту жакшыртууга аракет жасап жатам. 2 жылдан бери ушул баракча ачылгандан бери чындыкты баягы кабыл ала албаган адамдар, андай адамдар ашып кетсе бир 5% эле болушу мүмкүн негизи, чынын айткандачы 95% адамдар түшүнүшөт, колдошот. 5% адамдар менин артыман ар кандай жалалар жабышып, колдон келишинче бүт ыкмаларды колдонуп, мисалычы каралап келишет да. Көрдүңүзбү? Ошондуктан мен бул нерсеге эч кандай таң калбайм дагы. Себеби мындай сөздөргө уга бер уже биз бүткөнбүз. Себеби дегенде психологиялык жактан карай турган болсок, чындыкты адам кабыл алышы өтө оор. Бирок ушул адамдар бир күн эмес, бир күнү сөзсүз түрдө чындыкты кабыл алышат дагы. Мага көп катталуучулар жазышкан: эх доктор, сенин айткан кеңешиңе ушинтип каршы чыктым эле, мына эми өзүм башыма түштү, эми айла жок, мынакей мени кечирип койчу деген адамдар өтө көп болгон да. Адам баласы ушундай экен да, өзү өлүп өзү бир болуп калманча баягы өзүнчө билимдүү болуп, өзүнчө баягы койчу сен ушинтип жамандай бересиң дарыларды, мындай кыла бересиң деп ушинтишет да, көрдүңүз? Анан өзүнүн башына түшкөндө, эх ушул Турабеков бекеринен айтпаган экен, угуп койсом болмок экен деп жада калса ыйлап да кайрылгандар болгон баракчалар аркылуучу, көрдүңүзбү? Ошондуктан
Бул нерсеге көнүп калганбыз. Бул нерсеге көнгөнбүз, бирок бул нерседен эмне биз эч качан токтобойбуз. Себеби дегенде элге, элдин негизги бөлүгүнө чындык маалымат жетиш керек. Биз жеткирбегенде биз дарыгерлер ушунча жыл окуп, ушунча жыл акчабызды коротуп, мээбизди коротуп, саатыбызды коротуп, элге медицина жаатында маалымат бербегенде ким берет анан? Көчөдө кече экономист болуп жүргөн же юрист болуп жүргөн же базарды иштеп жүргөн Kakta bir satuçlar veriyor anda gördünüz mü? Joğulboz ömürü medisinanın mı degen tam lazım bilbegen adamlar veriyor medisinalık malumatı. Gördünüz mü? Oşonduktan bul cerde ar bir uşul cerde uşul efirde görüyorduk anı eger darı geriler bolso büt uşul kollegalarga da kayrılık edetilem. Çıkınızlar. Dalilenge medisinanın negizinde elderge malumat verinizler. Bul öte manili. Anan ekinci sizden sorunuzdan toktoluk eteli al. Ошол бүт баягы эркекте күчтү жакшыртат деген нерселер өзүнүн курамына силденафил деп аталган затты камтыйт да. Көрдүңүзбү? Бул зат көптөгөн клиникалык изилдөөлөрдүн негизинде негизи конкрет түрдө рецепт менен урологдун көзөмөлүндө гана сатыла турган нерсе да. А бирок азыркы учурда ушундай кошулмаларга кошушуп, мисалы, зынк айтат, башка кылат деп сатышат. Эркек киши аны көзөмөлү жок, дозасы да билбейт да, дозасы жок колдонуп алып, тескерисинче мага мисалы көп адамдар кайрылышкан, доктор ушундай себеп алдым эле, өттө кыйналып атам, эмне кылам деп. Кадимкидей ошол эркектик жыныс мүчөлөрүнүн оорузу пайда болот. Мисалычы, жыйынтыгы эмне болот? Жыйынтыгы өтө өкүнүчтүү болот, оорутат, кыйнайт, адам психологиялык жактан жабыркайт. 2 күнгө чейин ооруткан учурлар болгон менин практиканы да элестетиңиз. Ошондуктан андай баягы дарыларды ичип койсоң эле жакшы болуп кетесиң, чууда бир нерселерди ушинтип алдап аткан болсо, адамдар ишенбеш керек. Ушундай адамдарды көргөндө эле Аман бол деп туруп эле башка жакка өтүп кетиш керек да. Бул өтө маанилүү нерсе. Аларды угуп отурсаң, эмне дейткенде отурсаң, алар ишендирип коюшу мүмкүн. Алар бал тилдүү болушат да, көрдүңүзбү? Булар ушундай жаатта ар кимге реклама кыла бер, ушунчалык ишенимдүү айтып, адамды ишендирип салат, көрдүңүздөрбү? Ошого баягы бир аялды көрүп калдым. Мен бул баягы сетевиктерге ишенбеген өтө баягы билимдүү аял элем дейт да. Бирок сетевиктер келип мени алдап дейт. İşendirip aldı deyip. Emi kayra özüm başım işte ketti. Emi oşalardan ziyan tatkandan ne muna emi başım işte oturat deyip kayra otat da elestettiniz. Oşalardan gördüğünüz tör bir cadı kalız adam özünü oşunçalık işen bezin, oşunçalık özün kıyın ses bezin alır aldap koyuşu mümkün. Gördüğünüz tör oşalardan her bir adam bunda calga malumatlardan saktanlığı hareketçi saçı gerek de. Beyza Mırza emi bulca da bugünkü efirin cürüşünde. Daha bizi görüp jatkan bugünkü efirde. Şol bizi sınavın artında görüp jatkan. Дары керлер дагы болушу толук ыктымал. Ошон менен бирге эле тармактык маркетингде иштеген жарандар дагы эфир жүрүшүн күзөтүп жаткан учуру деп ишенип турду айта алам. Ошон менен бирге эле ушул бойду өстүрөт, анан чачтын агарып кеткен чачты карайтып коет, тырмактардын түшүүсүн алдын алат, же болбосо тамеки таштаган таштоого жакшы жардам берет деп бир кайсы бир далилденбеген дары, витамин, дары деп айтсак туура эмес болуп калат. Алардын тилине айтканда витаминдерди, кошулмаларды сунуштап атышат да. Ушул чын эле бойду өстүрүп, тамеки тарткандардын тамеки тарттырбай, тырмак чоткандардын тырмагын түшүрбөй, чач агарып кеткенде чачын карайтып коюу үчүн эле. Биринчи сурооңузга токтолуп кетели. Азыркы учурда мисалы дарыгерлер келип атат, тармактык маркетинг жолу менен иш алып баргандар көрүп атат. Бул жерде ушул көрүп аткан адамдарга кайрылып кетейин. Дарыгерлерге айтар кеңешим, мүмкүн болушунча доказательная медицина деген evidence-based medicine деген бар. Азыркы учурда 1996 жылдан бери бүт өнүккөн өлкөлөр, Америка, Европа, бардык Турция жалаң гана ушул далилденген медицинанын негизинде иш алып барат. Жалаң гана систематический обзор, мета-анализ, эл аралык гайдлайндардын негизинде өздөрүнүн бейтаптарын дарылап келет. Ошондуктан ар бир ушул жерде отурган коллегаларга кайрылып кетер кеңешим, жалаң гана ушундай клиникалык изилдөөлөрдүн негизинде бейтаптарга кеңеш бериңиздер. Мына ошондо биз далилденген медицина болгон адамдардын ишеничин баягы арттырабыз. Себеби дегенде бизде азыр баягы дарыгерлерибиз дагы каяктык тармактык маркетингтер менен иштешип, ошолордукун сунуштап, анан бир баягы далилденбеген дарыларды сунуштап отуруп адамдардын медицинага болгон ишеничи таптакыр жоголуп кетти. Биздин өлкөдө врачтарды адамдар сыйлашпайт. Өлөйүн деп калганда гана врач деп калбаса сыйлабайт. Кеңештерин дагы серьез кабыл алышпай калды азыркы учурда. Эми врачтарын кимдер дейт? Врачтарын жалаң акча иштегендерди, акча эле тургандар дейт, коррупционерлер дейт мисалы. Бул албетте өтө өкүнүчтүү. Ошондуктан ар бир ушул врачтарга айрылып кетерим. Далилденген медицинанын негизинде иш алып бара турган болсоңуздар, албетте сиздерди адамдардын уже акылы кирип калды, баалашат, баркташат. И акча маселеси эч кандай маселе болбой калат. Бул биринчиден. Анан экинчиден тармактык маркетинг менен алектенгендер сиздерге кайрылып кетет.
кетем, бул жерде жакында Кыргыз Республикасында закон кабыл алынат бул боюнча. Ошондуктан ушундай баягы мыйзамдуу түрдө жоопко тартыл электе азыр эле токтотуңуздар. Мындай жол менен сиздерди мен билем, жүрөгүңүздөр чыдабайт. Айла жок, үй бүлө багыш керек, дан башка адал жолдор өтө көп. Башка жолдор менен табыңыздар. Эч качан мындай жол менен акча табу жукпайт адамга. Жада калса биздин муфтиятыбыздагы сетевой маркетинг арамды 2019 жыл эле айтып койгон экен да. Арам жол бул менен алектенбеш керек деп. Ошону билип туруп адамдар алектенип жатат да, көрдүңүздөрбү? Ошондуктан арам менен тапкан нерсе эч качан адамга жукпайт, эч качан сиздерди байытпайт. Жанан тип баягы калп эле баягы эң өйдөңкү деңгээлдеринде турган бүт карапайым адамдардын акчасын соруп аткан адамдар чыгып алып, мынакей биз бул жакта жүрөбүз, тиги жакта жүрөбүз, мынакей мен муну жеп атам, мына мен байымын, көрдүңбү? Мына тармактык маркетингди иштеген кандай бактылуу деп, алар жөн гана иллюзия. Булар жөн гана сиздерди алдоо үчүн гана чыгарылган нерселер. Аларга ишенбеңиздер. Реалдуу жашоодо алар андай болбойт, урматтуу ушул жерде эфирди көрүүчүлөр. Анан экинчи сурооңузга токтолуп кетелим. Жана бойду өстүрөт, чач тагартат. Бул жерде алар эч кандай клиникалык изилдөөдөн өткөн эмес. Алар жөн гана баягы бирөө мисалы ундан таблетка жасайт да, мен азыр ундан таблетка жасадым да, сыртына жазып койдум. Бойду өстүрөт, ичине 10 витамин камтыган деп туруп, адамдарга сатып берсем, адамдар ишенип ала бериши мүмкүн да. Каразаңыз, а бизде себеби дегенде, анан баягы адамдар келип туруп, сертификат барбы десе, эми EIS'тин сертификатын көрсөтүп коёсуң да. EIS аны изилдейт дагы, ичинде эч коркунуч жок экен деп берип коёт сет. Ошондуктан бул жерде урматтуу баягы көрөрмандар, сиздерге кайрылып кетерим, эч кандай андайларга ишенбеңиздер. Жада калса ошол сыртына жазылган витаминдер чын эле курамында бар бу жок беч ким билбейт. Сактап айтканда азыр баягы Узмак деген аябай популярдуу макулай. Мисалы Узмак курамына жазып коюптур. Эчкинин сөөгүнөн алынган кошулмаларды порошоктон. Эчкинин сөөгүн талкалап туруп ошону кошушканда типа кальций болот деген максаттачы. Ичинде витаминдер жазылган, чөптөрдү гвоздиком бүт жазышкан. Алар эми элестетиңиз ошончо кошулма организмге кирип эмне кылат? Организм албетте талкалайт. Гормондордун ишин бузат. Мисалы эч ким билбейт ал адамга кандай таасир берерин. Ошондуктан бат ичкен ошондуктан коркунучтуу да. Эч ким билбейсиң да. Батты ичтиң, эмне болосуң эч ким билбейт. А сатуучу эптеп сатыш керек да, мактайт да, жамандамак беле. Көрдүңүзбү? Сатуучулар минтип айтпайт да, бул жөн эле тамак аш, сага эч кандай жардам бербейт, балким сен өлүп калышың мүмкүн мындан деп эч ким айтпайт. Алар жөн гана мактоо иштерин жүргүзөт дагы, адамдарга эптеп сатыш керек. Көрдүңүзбү? Ошондуктан бул жерде мамлекет тарабынан дагы көзөмөл катуу болуш керек. Ушул жерде баягы дарыларды көзөмөлдөө департаменти дагы өздөрүнө жоопкерчилик алып ушул нерсени таптакыр жок кылыш керек. Албетте бул нерсени жада калса мамлекеттик деңгээлде тыйсак дагы, адамдар коңшусуна сатат, башкасына сатып жүрөбүш мүмкүн. Ошондуктан бизде азыр эң негизги курал бул элге далилденген маалыматтарды берип, элдин ойлонуусун жакшыртып, критикалык ой жүгүртүүсүн жакшыртып, элдин гана сабаттуулугун жакшыртсак, алар иштери жүрбөй эле кантип жабылып кеткенин өздөрү да билбей калат. Көрөрмандардан келген суроолорго дагы убакыт бөлөлү. Кырк сандары 055 менен аяктаган абонент. Саламатсыңарбы? Медицинада балыктын майын ичкиретип сунуштайт. Фаберлик компаниясы балыктын майын өтө өтө жарнамалап келет кардарларын сатуу максатында. Ушул учурда эгерде дарыгерлер балыктын майын жазып бере турган болсо, ушул компаниянын алып ичсе болобу деп суроо калтырган экен 055 менен аяктаган абонент. Өтө сонун суроо бериптир. Себеби дегенде мындай суроолор адамдар үчүн өтө актуалдуу. Мисалы дарыгер омега 3 жазып берди эми. Омега 3 ич деп турупчу. Адам каяктан алыш керек омега 3 аптекага барса ал деле бат, мисалы башка барса бүт эле бат. Омега 3 негизи бат. Анан бул жерде мен ушул көрөрмандарга айтар кеңешим, бир нерсеге көңүл буруш керек да. Ушул дүйнө жүзүндө 1946 жылдан бери иш алып барып аткан NSF деп аталган сертификация бар да. Дүйнөлүк жүзүндө ушул баттарды алар өтө катуу текшеришип, өтө катуу көзөмөлдөн өткөндөн кийин гана ошол сертификаттарды беришет да. Мына эгерде сизге вдруг врач мисалы ошол батты жазып бере турган болсо, мына ошол NSF деп аталган сертификатка көңүл буруңуздар. Бул өтө маанилүү. Сиз сурап жаткан компаниянын андай моо сетевиктердин андай сертификаты жок. Мисалычы, андай сертификатты да алышкан эмес. Баягы ISO GMP ал башка. А моо NSF сертификат бул башка. Ошондуктан жалаң ушул себеби NSF сертификаты бар баттар мындайча айтканда алар ооба, алар деле бат, эч кандай дарылык касиети деле болбошу мүмкүн, бирок тамак аш кошулма катары сапаттуу жагынан, сапаттуулук жагынан жакшы болушу мүмкүн да. Мындайча айтканда адамды баягы күтүүсүз өлүмгө дуушар кылбашы мүмкүн. Себеби деген сапаты катуу көзөмөлдөн өткөн, NSF сертификатынан өткөн, мына ошондой баттарды гана алсаңыздар, анда сиздердин ден соолугуңуздар үчүн сонун болбойт. Мындайча айтканда жакшыраак болот да, көрдүңүзбү? А бирок омега 3 эгер врач жазып бере турган болсо, балык жеп, балыктан алуу аракет жасаш керек. Эң жакшы источник мына балык, майлуу балык, майлуу форель жеш керек. Жанагы
Başka jaktan barıp satıp albaylı, balıkçı koşsa dile. Albette, toluktan ak. Koşol dile vitamin beret de. Beret albette, balıkçı bizde misal kırgızlar balıkçı takır cevabımız. Cumazın iki yolu balık cep durumuz. Omega 3 kolga muhtaçlık çok bol oturca. Gördünüz mü? Anan dağı omega 3'ün indeksini anıktap durup, buraçlarına da aytar, gengeşim gönüllü omega 3 deyip cazip edip ölmüş gerek bu yerde. Konkret türde omega 3'ün indeksini anıktaş gerek kandan. Realde türde beytap omega 3 yetişmemeyece, bu bara bayağı normada öyle. Belki beytapta normada oluşu mümkün omega 3. Ağa balık tüle cep koyu yetişti oluşu mümkün. Aya gerdi, cananday, realde türde çok balıkta yetişin gerek, yağa koşunca yetişin gerek, sen de buna kanında öte niski iken omega 3'ün bol boyut bu, koyuptu de turumuz, anda albette. Anda yine sertifikat var, battırga ayırmaş gerek. Beycan Mırza, son soruların biri olsun. Hazır şu ağlamtordu, sosyallık tarmakta. Kıtay'dan öndürülgün, başka dağı memleketlerde öndürülgün. Atayın ukalı okumasını jasağan aparatlar da alıp gelip. Bu sizden kan basımdığın dengelini çürüyor. Denenizdeki şılak taksinlerdi aydap çıkart. Közünüzü, közünüzdün körüsünü jakşırtat. Boyunuzu östürtöt. Sizge jaşoğunuzga bir denberet degen siyahtı sözlerdi aytıp. Oşol neselerdi belgülüyle insanlar jardam alıp satıp atışatta. Çenel oşul aparatlar adamdın kan basımın ıldıyla atıp. Oşol aytıp jatkan dağıday tasir kaldırau. Bunda aparatlar bir ile adamına payda öğret. Kimge? Satuvçu ağana. Başka hiçbirine payda öğret. Satuvçu ağana payda alak. Bu yerde cenayet aldığın sözlerde aytıp durup. Albette akıllı tınuk adam o sözlerde uygu atkanda şerminde koy bunda söz aytpay da aytışat da misal şinin aytkanda aç. Tilekke karşı anda efektlerde berbet al aparatlar. Al aparatlar bayağı adamga kişine jağımdığı aval jaratıp koşu mümkün boldu. Anda aval jönle fizikalık önügü jasap, başka nesler jasap dele adam alza olup da misal için gördünüz mü? Jönle al aparatka akça getirip, satıp alıp, anan uşintip jakşı olup ketem deyip, başka darılı, negizgi darılı nesillerini taştap, uşintip turgan bozu. Naburut anda adam den solgun talkalağım oldu. Oşanlıktan mınday jarnamalarga taptakır işenbeşinizdir gerek. Uşunday bir şurada bir efektlerde ayıp atkan nesillerge taptakır işenbeşinizdir. Anday bul boyut hiç kaçan. Anan sizin şılak taksinde ödünüz mü? Şılak taksinde bizim organizmimiz özü idealdi formatta tazalayalat. Bizim boğur menen böyrük idealdi formatta tazalayalat. Oşonduktan şılak taksinlerde tazalayın deyip bir nesillerde kılı örbey, boğurunuzlar menen böyrüğünüzdür, gogonel boğurunuzlar boldu, geçişti bolu. Görermanus'un sorusu varken, şu tarmaktık marketing boyuncaken, salamat starbı. Sibirsk Zdarovya'nın immunitetke deyip bergen tabletkaların İçse bolu sunuşta dile deyip sürötün daha jönöttür bu zirge. Eğer de uşun desen içip jatkan bolsanız, urmat dile görücüm. Navamin degen de sunuştağan deyip, uşunu içsek bolu deyip daha bu zirge. Salmaslar mı? Men komplekstü vitamin içeyin dedim ele. Kaysılıkları sunuşta istep aytıp tur. Jeke kayırlığınız, sosyallık tarmaktan kayırlığınız. Sizge jekece jawap beret. Kutmandı geçiñizder menen. Baldardın içerisindeki kurtlarda tüşürüğü için bir top darılarda sunuştap jatışat. Oşolordu bergen tura bol oğu. Çındığında kantkende tüşürse bol oğu deyip suroğu altırgan eken 3 aylık balağa deyip. Düşünün. Birinci suroğu toktolup keteli. Kaysı gana sitevoy marketing yolu menen iştegen kampanyaların darızı ol bozun, vitamin ol bozun, koşulmaz ol bozun takır albanızlar. Sebebi degende alların hiç kanday kıpınçalıktağı paydası yok. Alar kanday şartta bizim ölköde saktalı otat, kanday gözümel kılmatat, kanday transportirof kılmatat hiç kim bilbeyt. Oşanlıktan alarda alu sizlerge hiç kanday payda örbeyt tezgörünce koğuptu boluşu mümkün. Kaysı gana kampanya ол болсун. Атар натавайла ойнышылып, бүт ушул сетевой маркетинг жолу менен иш алып барган компаниялардын таптакыр ичпеңиздер, албаңыздар, бул сиздер үчүн өтө кооптуу болуп эсептелет. Анан экинчи суроо могу жаш балдардагы паразиттер боюнча болот па? Бул жерде жаш балдарга кайсы бир дарыны берүү үчүн сөз түрдө микроскопическая капрограмма деп аталган анализ болот. Ошол балаңыздын заңы алат дагы текшерүүдөн өткөрүлөт. Ошол текшерүүдө ошол паразиттин яйца гельминтов деп коёт да, жумурткачалары ушул баланын заңында бар бо же жок бошо нерсе аныкташ керек. Эгер де реал түрдө бар боло турган болсо, анда кайсыл паразиттин жумурткачасы бар? Мисалы, аскаридоз, токсокароз, лямблиоз деп аталган оорулар бар да, түрлөр болот. Ар бир түрүнө жараша дарылар сунушташ керек. Көрдүңүз мү? Мисалы, лямблиоздо өзүнчө препарат, мисалы, флагил деп аталган оригинал препарат бар. Мисалы,
Askari dostu özünçe preparat gördünüz mü? Misalı bayağı çocuk kurtu dep koyduk, anda özünçe pirantel dep atalgan preparat. Gördünüz mü? Bul yerde pediatra menen kengeşip, balanızdın zaanın jakşılap tekşertip, kaysıl parazittin yayıtsa kelmintisi bar ekenin anıktap turup, andan keyin gana darısını ұсташ керек. Ayrıkça 3 aylık baldarga parazitlerge karşı, kurtlarga karşı dep, misal bizde hazır albendazol dep atalgan darını İyi boy misal satıyorlar da köçelerde satıyorlar. Ben daks da atılan bazarlarda satıyorlar. Kurtun içsen bile kurtun çöktü. Bu öte koptu boşum mümkün. Ada balanı ölümge de duşar bol koşum mümkün. Oşanlıktan parazitlerge dar kavul aludan murun söz türde mikroskopistik kaprogramma de atılan analiz tapşırı anlamını gözüm önünde pediatrın gözüm önünde ona kavul alış gerek. Bu öte manili. Meycan Mırza uşul derselerin varına bir çektiği koyup elin medisina dağı da özün densолуğuna болгон сыйырматы бир арта турган убакытка дагы жетебиз деген ойдобуз. Анткени силер жасап жаткан жумушуңуздар бул пайдалуу жана алгылыктуу болсун деген тилек айталы. Сизге чоң рахмат, убактыңызды бөлүп ушундай кеңешиңизди айтып, көрөрмандарга туура так маалыматты жеткизгениңиз үчүн сиз ыраазылык билдирет. Бизди көрүп жаткан жалпы көрөрмандар үчүн сизден соңку микрофон болсун. Соңку микрофон айта турган болсок, албетте медициналык сабаттуулугуңузду жакшыртууга аракет жасаңыздар. Медлит деп аталган тиркемеге кирип чыгып жаткан макалалар kitaplarda, webinar kurslarının barını görüp durunuzlar. Bilim sizler için en negizgi darı. Bilimden ötken başka darı yok. Eğer uşul nerseni bayağı iş kaşıra turgan bolsoňuzlar, anda sizler bul jaşoodo sapattuu jaşap, deni sak jaşap, jırgalık dışında ömür sürüp, emne jaşoodon ötesizdir. Sözüm şu. Rahmat bar bolunuz. Kurmat tele görüşçüler, studiyabyzdyň meýmany, praktikalyk darigер Bekjan Turabeков boldu. Bizdin efirde kaytalap görüş üçin Ak Çörmök YouTube kanalından же болбосо Ak Çörmök Instagram же Şabdan Güljigitov TikTok kanalından görseňiz bolat. Efirde men Şabdan Güljigitov alıp bardym. Türüňizler bepil bolsun. Qayradan amançylykda jolugaly. Resort pultu Askar Bakdybek, öňüresiňiz Kıyalbek Sultanow agam boldu. Jana bizdi awa tolkunda başgargan Löha Murzaga, Löha Baykege ıraazylyk bildirebiz. Türüňizler bepil bolsun. Huday buyursa, şarşembinin geçinde barıňyzlar менен түз эфирде жолукканга аманчылыкка жетеледи тилек айтал бар болуңуздар.